Кайрымдуу коомдук кайрымдуулук фондуна үстүдөгү жылдын жаз айларында Чүй облусу Мысык районуна караштуу Нурманбет айылынын 1989-жылы жарык дүйнөгө келген мекендештер кайрылган. Бул кайрылуу бизди аябай кубандырды. Себеби былтыркы жылы жогоруда аталган атуулдар 10 жылдык мааракени тозуунун ордуна өз айылындагы муктаж эжеге тамсал берүү демилгесин көтөргөн. Бирок салып жаткан А көргөнү аягына чыга албай, биздин фондко кайрылууга туура келген. Жакшы болду, бирок стяжкалар уюлукканда жакшы болуптур. Салам алейкум. Кандайсыздар? Салам алейкум. Кандайсыздар? Жакшы келген. Жакшы, кандайсыздар? Салам алейкум. Ассаламу алейкум. Салам алейкумдар. Кандайсыздар? Жакшы. Ден соолуктарыңыздар, оразаңыздар кабыл болсун. Салам алейкум. Жакшы, Кудайга шүгүр. Ассаламу алейкум. Күттүрүп койдук, кечирим сурайбыз. Биз болсо туура мезгил эметип болуптук да, биягынан айланып алыптырык. Курук берип, салам алейкум. Чоң рахмат. Мына келип бир балдарга айтып бергендерден сүйүнүп атабыз. Сиздерге келгениңизге. Кудай ушул элүү иштерден жакшы болот эле да, чын айткандачы. Эми Кудай буйрса ошону аткарып берсеңер чогулуп дегендечи. Анан эми биз эле ошого чейин деле аракет кылып балдар кылышкан. Эми ошону калгандарын бүтүрүп берсеңиздер, сиздерден ыраазы болот элек. Эл журттагы силерге дагы ушул жакшы иштерди кылып атсыңар. Алда угуп атабыз. Ошол ишиңер дагы ийгиликтүү боло эле ушул жардам берип жүргөнүңөргө ушул Кудай Алла Таалам силерге ыраазы болсун, биз дагы ыраазы болот элек. Аман болгула, ден соолуктуу болгула, ишиңер ийгиликтүү болсун. Мындан ары дагы ушул жакшы чоң ийгиликтин баары тең силерден арта берсин элибизге, журтубузга. Жакшы тыянак чыгарышып, ошо 10 жылдык, 20 жылдык дегендерди токтотуп, анан колунан келген эмени конкретный бир жардам берели деп өздөрүнчө чечип ушу үйдү башташкан. Бир жыл аракет кылышты, жылуу сөздү айтып, биз дагы келип аттык. Аяк жагы кичине айылда дыйкан, тартыш болот кичине материалдык жактан кичине жетишпей аткан. Мына силерге Кудай силерге жолуктурганына рахмат. Калган ушу бүтүрүп берсеңер жакшы болот эле да. Кудай буйруса ушул үй бүлө кубанып бүтүп калып, ой болуп чогуп отуруп. Ошо болот. Үйдүн эмесин көрөлү. Кудай буйруса ошону. Мындай кайрылууну биз эле эмес, ар бир кыргыз жараны четке кага албайт деп ишенсек болот. Себеби бул азыркы коомго чоң үлгү болчу көрүнүш. Жаз айынан баштап Кайрымдуу коомдук фонду салынып жаткан А көргөнү аягына чыгуунун мойнуна алып, айылдын азаматтары менен бирге иш алып барып келет. Бизде эң чоң нерсе проблема бул трайбализм. Тияктын, бияктын анан эмнеге андай мындай боло берет. Ошон үчүн биз кыргызстандыкпыз. Мен ушул айылдыкмын, мисалы. Ушул жерде эгер кимдир бир мекендешибиз кыйналса, анда бул бир бүтүн денедей болуш керек экен. Пайгамбардын хадистери бар да. Бир мусулман бир денедей. Эгер дененин кайсыл бир эмеси ооруган болсо, анда бүтүндөй дене зыркырайт. Биз мусулмандар ушундай болушубуз керек. Биз кыргыздар ушундай болушубуз керек. Эгер кимдир бирөөсү кыйналса, анда жабыла жапатырмак ынтымагыбыз менен маселе чече коюш керек. Эми бул жерге деле бизди эч ким коркуткан жок, чогулгула деп. Бирок өзүбүз ар бирибиз сооп таап калайлычы деп атабыз. Биз дагы ушу ар бир кадамдарыбызга депчи. Анан биз дайынбыз ошондой кызматка, Кудай буйрса. Сиздердин алдыңыздарда бир келип, анан бул ишти да бир нерсени айтып коюшубуз керек. Биз баягы саясатчы болбогондон кийин бул ишти кылып туруп эле ушуну автор катары бир мен кылып атабыз дегенден деле алыспыз. Ушул айылдын жаштары биз ар бир сөзүбүздө мына азыр элге туура акыйкат, адилеттүүлүк маалыматты дагы бергенге. Бул үй ушул күнгө чейин 10 жылдык, 20 жылдык жана ошол нерселерден ысырапкерчиликтен бөгөт коюп, кыйналган бир туугандарыбызга деп айылдын жаштары, бир туугандарыбыз биргелешип ушул жерге чейин кылып коюшуптур. Эми мындан эмесе биздин дагы кичине болсо да салымыбыз болуп калса, баягы сооп ыйлашып калайлы деген максат. Жакшы. Ушул максатыбыз. Аягына чейин бүтүрүп берсең чоң соопчулук болот. Жок, аягына бүтүрүп көмөктүгү мындай кылабыз. Биз учкашпайлы, учкашкандан төшпөйлү. Бул жерден маселени ырастап келип, анан могул үйдүн ичинде мына ушул баарыбыз отуруп, тойлоп, алакан жайып, эненин батасын алып, чогуу отурсак, анан бата менен да аягы жыйынташ керек да. Анан кол кармашалык болду, бүтүп. Кудай буйруса. Ал эми бүгүнкү күнү А көркөбүздүн 95% бүтүп калды деп дагы айта алабыз. Биз акыркы жетпей жаткан керектелүүчү курулуш материалдарын жеткизип бердик. Ошону менен бирге жакынкы күндөрү фонддун дагы бир А көргөнүн ачкычын тапшыруу аземи болооруна күбө болуп келдик. Assalamu alaikum урматтуу мекендештер. Биз мына азыр Мысык районуна караштуу Нурманбет айылында турабыз. Бул айылга
улам чагылдырып отуруп, балким сиздердин да маалыматыңыздар бар, көбүңүздөрдүкү жок болсоңуздар, ушул үйдү, ушул Нурманбет айылынын тургундары мына бизи ушул Нурманбет айылынын жигиттери чогулуп ушул үйдү тургузууга себепчи болгон мына ушул жигиттер. Бул кайсы жылкы? 89-жылкы балдар экен мына. Ушуга колдордон келишинче ушул үйдү салып, анан кичине жетишпестик болгондон биздин фондко кайрылган, Азамат Байматовго. Анан биз келип дагы ошо колдон келген салымды эл менен биргеликте ушул бир туугандар менен чогуу ушул үйдү тургузуп, мына азыркы кезде бүтүп кичине жетишпестиктер болуп атыптыр. Мына акыркы алып келген нерселерибиз биз мына текстура, мына сыртына текстура дегенден ушул текстураларды жүктөп келдик. Эми бул текстуралардын келгенинден себепчи болгон дагы ушул Россиянын кайсы шаарында экенин билбейбиз. Төлөгөн деген бир тууганыбыз акча жөнөтүп, мына 15 000 акча салган экен биздин Сбербанк картабызга. Мына ушул текстура дагы жетишпеген эмелерди алып берип атабыз бул жака буюрса. Мына сиздер көрүп аткандай эле мына бул жактар бүтүп, мына сонун мына бүтелер бүтүптүр. Бул эмелер калыптыр, плинтустар, Плинтус üstü patologlu plintус kaldı. Anan neme? O patologlu kraslarından emisyonga. Kraska bu anan büyüktü. Bir yer olsa o kalan materyallardan okuyup verilген. Bunlar жақсы емес. Endi biz hazır ошол дагы бир тууганыбыз линолеум алып келиптир. Бул линолеумда кылген Bu videoda bu Azamot'taki bu Musa Azamot'taki bir tanışlarım. Şunda ayında yaşlar şunda tamsal oldu. Şuna bir jardım berip koyuşlar oldu. Maqulda şunu videodan koyup мына бул Нурманбет айылында дагы ушул Азамат деген дагы бир жигит бар экен. Алдына түшүп ушул балдарды чогултуп мындай түрткү болуп дегендей. Азыр алда мен эчтеке кылган жокмун деп атат. Негизи ошо алдына түшүп чуркоо дагы өтө бир сонун жумуш да бул. Мына бул линолеумду дагы бир тууганыбыз бериптир. Аллах разы болсун. Бүт комнатага жете турган кылат. Ана мында плинтустарды келген плинтустар. Бул плинтустарды каталогко кагып берсек, бул баардыгы эле дайым. Кыскасы азыр ошол биз эң акыркы жетпей калган текстура болчу, текстураны алып келдик. Эми буюрса ушул бир жуманын аралыгында бүтүп туруп, ачылышыны өткөрөлү деген сүйүнүчтө турабыз баардыгыбыз. Allah buyursa. Кудай буюрса ушул бир жумада аракет кылсак, мында ушул жаан жаап, суу түшкөнчө апабызды сүйүндүрүп киргизип коелу. Бул баардыгыбыздын сүйүнүчүбүз болот буюрса. Бул дагы ушул ашар жолу менен бүттү. Жалаң ашар жолу менен бүттү бул үй дагы. Hiçbir tıyın verilgen yok. Үй берилген жок, эч алган жок. Hiç kim algan yok. Аллах разы болсун. Ошол бир гана ошол Алланын ыраазычылыгы үчүн салынган там. Бул ошол бизде ушуну мисалы ушул апалар ушул үйдүн семья канча деген бир тууган көп үй бүлөлүү да. Ошол үйдө жашап калса деген ниетпенен да биз аяндаачы. Эң чоң нерсе болуш керек. Анан бул дагы нерсе ушул ойдон токтоп калбай бизден кийинкилерге үлгү болуш керек деген ой менен максат. Биринчиден Алланын ыраазычылыгы үчүн да. Экинчиден башкалар үлгү болушу мүмкүн. Мына азыр силер бул жакшы жумуш баштадыңар. Ушул айылга эле Нурманбет айылы өтө чоң айыл экен. Силер өтө чоң айыл. Мына ушул силерден кийинки 20 жылдык, 25 жылдык жана 30 жылдык дегендерге өтө үлгү болдуңар. Ошолор чогулуп, кичине эл дагы жардам берип кое турган болсо, жылына ушинтип бир үйдөн куруп койсоңор, же үйгө күчүңөр жетпесе, жана колундагы жокторго уюн алып берип, кичине мал кылып, же болсо башка бир муктаждыктарын бүтүрө турган, жылына ушундай иштерди кыла бере турган болсок, элге кеңири тарай турган болсо, алдан сонун иш болот да. Буюрса бул нерсени токтотпогула, бул алдан жакшы жумуш. Бийимна эртең жакын арада тойду берип турупмун.
эркегенде элге дагы биз ушундай жарыялап бүт Кыргызстанга ушундай жарыяны жарыялаш керек. Жаштарыбыз ушундай жакшы иш менен арек болсок, Кыргызстаныбызды оңой турган өзүбүзбүз. Башка чоңдоо деле карап тура бербей, өзүбүз аракет кылсак, буюрса оңолобуз. Бүткүл дүйнөнүн оңолушун кааласаң өзүңдөн башла дейт го. Өзүбүздөн баштайлы, оңолот буюрса. Апа мына буюрса акыркы жүктөрдү алып келдик. Жетишпеген ушул мына азамат кичине жетишпегенин айтып алып келдик. Буюрса бир жуманын ичинде бүтүрүп сизди киргизели деген аракет. Буюрса сиз сүйүнүп мына жаңы таңга кирип ушул жерде түтүн булатасыз, Кудайым буюрса. Дагы сизде кандай кемчилик бар айта турган? Ой, мен бул үйдүн арты менен эчтеке айта албайм мен. Баягы Кудайдын берген эмесин көрүп атам, анан дагы эле кемчилик деп айта берген уят го. Просто ден соолук кичине подвой этет. Кудайым буюрса ден соолугуңуз да жакшы болот. Ошол балдарга иман берсин. Ал балдар жамандыкты көрбөгүлө. Тынчтык болсун. Ошол эле башка тилегим. Анан бунда биз ошо ар кайсы жерде стройкабыз болгондуктан кичине кечиктирип койдукпу. Эми Кудайым буюрса мына кыш келгенче биз да азамат экөөбүз күнүгө отурганда эле ушуну эстеп аттык. Ушуну биринчи бүтүрүп берип койсок апабыздын үйүнү деп. Буйрук эми бүгүнкү күнү экен мына. Азамат да Индияда болчу. Индиядан келип эле кече келди. Бүгүн ушул жака мына чечип эле сизге келдик да буюрса. Буюрса жакшы болот. Бул күндөр да өтөт. Бул күндөр да артта калат. Мына үйүңүз да заңгырап бүтүп калыптыр. Жакшы болот буюрса. Ладно, ну имишок экен. Толгоч. Эдем сүйөккө. Burada meşhur imишок. Краскасы бар. Фотолог. Ушундай эле дүнөлүк салбаган, алдына эле салыш керек. Алдына жана фольга салып койсок жакшы болот. Альга жакшы болуш керек. Фольга. Фольга жакшы болуш. Азыр анда канча чакка кетет экен? Моңго ишенсем бир чакка кетти го деп. Моңго бир чакка кетти. Бир чаккадан Аябай көп чачып турганда бир чакка болсо болчу. Мисалы мунун эмесини анча өзүбүз чачып калабызчы. вайник менен сүртүп Деме менен чачыш керек. жанакты чачабыл десек, анда көп кетип калат да. Вайник менен турганыбызда же моңго да моң кылматыр болуш керек. Бул сиздер көргөн үй бир эле Нурманбет айылынын эр азаматтары эмес, ар бир кол сунган мекендештердин эмгеги. Бирок демилгени башынан көтөрүп чыккан Нурманбет айылынын 1989-жылы төрөлгөн азаматтар десек болот. Көптү көрсө көл болот деп ата бабаларыбыз бекеринен айткан эмес. Андыктан кыргыз элибиз бир муштумдай биригип, бири-бирибизге жөлөк тайуу болууга чакырмакчыбыз.